Birinci örgende şu Zaporojde örgende. Тажик айылдары менен чектешип турган Каравак айылынын тургуну 53 жаштагы Жамалидин Жороев короосунун бир бурчунда атасынан калган эски унааны көрсөттү. Анын атасына 2-чи дүйнөлүк согушта көрсөткөн эрдиги үчүн совет бийлиги унаа белек кылган экен. 41-чи жылы барып, 45-чи жылы келгенде раным болуп, бир путун алдырып келип бите жүрдана бухгалтер болуп иштеди гаражда. 20-30 жыл. Bunu şu yerde seyres bilem de mingenimde. Kiçin edem de ben de. Kanç ançını bir gün iken bilmiyordum ki. Mocamca mingzi spora korettik. Lekenge, batkenge korettik. Өткөн жылдын сентябрындагы тажик аскерлеринин кол салуусунда ардыгер атанын ушул унаасынан башка эстелиги калбады дейт баласы. Капыстан ок атылып, үй бүлөсүн коопсуз жайга чыгарып кеткенге араң жетишкен. Агрессорлор үй жайын тонуп, андан соң өрттөп кетиптир. Аны менен кошо атасынын буюмдары да күлгө айланган. Документтери бары да ар 9 майда орден берип жүргөн да болмалды. Ветерандарга. 9 май күнү эле барып жүргөндө кийин ошолор Ошолорду сактап жүрөттүм да. Сактап, бир кичине кутучу барды, ошондо сактап жүрөттүм. Ушул сентябрь окуясынан кийин ушундай болуп, мен болдум, мен ушул небере немелеримди көрсөтөм. Анан тайтеңден калган деп ниет кылып жүрөттүм. Болду да. Бар жок. Күйүп кетти. Бир ветеранга бирден мугалимди бирден окуучуну коюу бир классарда. Сөз болуп жаткан ардегер Жороев Мурабдилла ата тууралуу маалыматтарды айылдагы мектепте уюшулган чакан музейден таптык. Сүрөтү, согуштан кийинки эмгек жолу жана башка ардегерлердин архивдери сакталган. Карабак айылынан эле 300 жакын жоокер ата мекендик согуш каттанып, жарымы кайра келген. Согуштун катышчыларына ардегерлердин маалыматтарын топтоп жүргөнбүз. Алар жөнүндө маалыматтар бизде сакталып турат. Алардын алган кээ бир ардыгерлердин неберелери алып келип бизге тапшырган орден медалдарын. Ошол ветерандар жөнүндө 9 май жөнүндө жылда эле биз окуучуларга иш чараларды өткөзүп беребиз, жүрүштөрдү жасайбыз, алар жөнүндө ошол алардын эрктери жөнүндө айтып беребиз, алар жөнүндө маалыматтарды ушул жерге топтоп койгонбуз, архивдерде турат. Өткөн жылдын 14-17 сентябрь күндөрү тажик аскерлеринин куралдуу кол салуусунан кыргыз тарап 63 жаранынан айрылган. 600 ашык турак жай талкаланып, анын 420 жашоого такыр жараксыз абалга келтирилген. Жалпы чыгым 8 миллиард сомдон ашуун экенин министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров маалымдаган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.